Assalamu alaikum dostlar, videonu başlardan мурун эскерте кетсек, биздин каналга жазылып, лайк басып, колдоп коюңуздар. Чоң рахмат. Үйдің ғана бүгін де пайда жоқ. Ақынды неше шуды екен айтқандан бөлік айда жоқ. Кеткенінен да пайда жоқ, келгенінен да пайда жоқ. Кенкеле суқпай тел ұғат, бүгінге ішті ғанан айтамайда жоқ. Ертең, ертең, ертең деп, ертеңдері болған чоң ессіздерің ертең деп. Қошомат менен күн көргөн, қоқуй күндөрді ким көргөн. Араң, араң, араң деп, анан, анан, анан деп. Ананың анан болгон чоң адамдын башын адам жеп. Адалдың ғана башын арам жеп. Жалан қарыздар менен күн көргөн. Біздей қаты күн ғана елді кім көрген? Ай көл мана сұрпағы, сілер елді күрі қойдыңар. Аталар мұрас қалдырған жерді күрі қойдыңар. Қандың көбін төгішкен, қаректей сақтап келішкен, төрді күрі қойдыңар. Ұрпаққа мұрас ашырған, ұлуының сөгін жашырған, көрді күрі қойдыңар. Қарыз алған ақчаға, қарақчығана чоңдор болдыңар. Отыз жыл тынбай жедіңер, оп боқтор ғана қачан тойдыңар. Ойылып түшкір чиректер, оқшошып қана алып жедіңер. Отыз қырқын бірігіп топто жұп алып жедіңер. Екіден үштен ұрсаңдап досто жұп алып жедіңер. Анам бір-біріңерге шылташып мен тазамын дедіңер. Силер қырғызмына десең шегім бар, менімче қылымдыға бұзық тегіңер. Жалмағандан чарчабас, жағын арғанан осын қырлар. Башқаға тейбей кесіріп, башыңды жұтып тыңғырлар. Кимішен әтсілерге кіші бол бой құрғырлар. Кечекін Абды Керім Сыдықып, ердің қаны ұрғырлар. Абдырахманып Жусуптай шердің қаны ұрғырлар. Теңір тоның айданбай, тентіп бір ғанан өлгір құзғындар. Қанымызға мұң салып зілдеттіңер әбетсіздер. Қайран елдің қадырын
дирдеттиңер абетсиздер. Екибизге муң кылып зилдеттиңер абетсиздер. Ишени мен кыргыздын дирдеттиңер абетсиздер. Парламент деп жыйылган азыр топко калды Ишенбей. Парага көзү жайнаган сотко калды Ишенбей. Агып кирген арам пул, агып чыккан арам пул поско калды Ишенбей. Элдин башын талаган, эки башка караган бүгүн доско калды Ишенбей. Көчөдөн ким байкуш өксүп бире турган ай эл байкуш өксүгүн элдин айтам деп өпкөлөгөн мен байкуш өкчөп өкчөп коңшуга өтүп жаткан жер байкуш өзү көксө өлүмүш өкмөтүң бир байкуш Айрыкчадан ким байкуш азап чеккен эл байкуш Арманын элдин айтан деп акын сынган мен байкуш Арыш арыш кетилип ар кимге гана кеткен жер байкуш Акчалууга жыгылган атасындай сыйынган аппалин ак уюмдагы бир байкуш Эсиңер бардан этек чап, оңолсоңор жарашмак. Кечеки 90 эрдин ордуна, же 90 арак кепин оронсоңор жарашмак. Өлкөнүн атын булгабай, өксүкөң элди чулгабай, жоголсоңор жарашмак. Атылган балдар ордуна, Алтымышың ак кепин оронсоңор жарашмак. Же жыйганың арды жыйынып жыр таңдабай өлкөдөн тезирээк жоголсоңор жарашмак. Алыстап гана сиңдиң Асманга арман күн ай көл мана сураны ач баладай ыйладын ата журттун оюбалы ар кимдин тийсин өзүнөн ат байга тийбей зыяны аз аздап сууп баратат асыл элдин кыялы агайын чөксө жөрмөлөп Акмактына бети өңдөнө тигинден ак үйдүн калың дубалын көрүнбөй гана сиңдиң асманга бир кезги көк жал мана сурады Көп жаштардын аз аздан көмүлүп барат агыялы көз жаштан коркпос иттердин көзүнөн гана чыксын убалы көрүнсүн кара башына көп элге гана тийбей зыяны көпчүлүк чөксө жөргөлүп көктөрдүнө бети өңдөнөт тигинде көк үйдүн калың дубалын үчүн гана төккөн тер кайгы элди жеген пестерге элүү гектар жер кайгы эркинче саткан чет элге эчен эчен кең кайгы
Halk üçün ötkün gün kaygına kalktı jegen pesterge kavattap gana salgan üy kaygı. Ey jarmester jakında jazdanasıñar toprak akırı jan baştaysın bir jaydın. Madır айткан буларды ел экенин билишпек. Манастын ганы төгүлгөн жер экенин билишпек. Бал деп жутуп жатканы байкуш элдин ак эмгек тер экенин билишпек. А бир кездер келет ишенем билимдүү гана урпак иликтейт. Арамдардын кылганын ошондон авирге садып о жиликтек. Эй силкилдешкен жамандар ошондо силерди кантип адам дейт, силерди гана кантип жигит дейт. Саламатсызбы? Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюңуз.